баткен районунун эки таш участкасына тажик тараптын куралдуу кол салуусунан төрт аскер кызматкери жарадар болду бул тууралуу президенттин баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы билдирди маалыматка ылайык саат сегиз нөл нөлгө карата баткен районунун кызыл бел көк таш тамдык достук айылдарында жана төрт көчө участкасында ок атышуу болуп жатат баткен районунун кооптуу айылдарында да жашаған тургундарын эвакуациялоо иштери башталды учурда облус башчысы абдикарим алимбаев күч структуралары менен биргеликте чек арада иш алып барууда ал эми жалпы кырдаалды укмк төрагасы камчыбек ташиев көзөмөлгө алууда